Биринчи микрофон, Садыр Нуркожоевич. Урматтуу депутаттар, бүгүнкү күн тартибине түштөн кийин добуш берүүдө Мегакомдун 49 процентин сатуу боюнча турат. Муну өкмөт киргизип атат. Докладчы болуп Темир Сариев экен. Мегаком боюнча өзүңүздөр жакшы билесиздер, 2 жылдан бери мен айтып келатамын. 51 процентин өзүнчө бөлүп, 49 процентин өзүнчө бөлүп, экиге бөлүп койгон убактылуу өкмөт кезинде эле. Ошол бойдон бүгүнкү күнгө чейин 51 проценти соттошуп атат деген шылтоо менен мамлекетке алынбай келатат, 49 проценти толук мамлекеттин карамагында турат. Урматтуу депутаттар, мен сиздерге былтыр, мурдагы жылы ушул схеманы таркатып бергенмин. Муну оюн кылып бөлүштүн кереги жок, 51-49 кылып. Бул 100% Елисеевдики болчу. Мынакей, мен азыр дагы таркатып берем, карап коюңуздар. Мына, Минюсттун берген каты турат, 100% Елисеевдики деп, 4-июль, 4-июнь 2009-жылы 100% регистрациядан өткөн. Мегакомдон күнүнө 2 миллион доллардын тегерегинде выручка түшөт. Биз өзүбүз тебелеп жүргөн акчаны каяктагы бир инвестор деген ат менен шылуундарга берген атабыз. Артында мен мындай билем, сыртынан колунан кармап алган жокмун, бирок бир 4-5 миллион доллар чөнтөк кызыкчылыгы үчүн ушуну сатабыз деп атат. Муну сатпаш керек, мамлекет өзү иштетиш керек. Анан эле шылтоо да, мамлекетте муну башкара турган менеджер жок, анан иштете албайбыз, талатып ийебиз, тонотуп ийебиз деп. Анда эмнеге премьер министр иштеп атат, министрлер эмнеге иштеп атат анда? Анда баардыгын таркатып туруп эле өкмөттү тиги инвесторлорго бербейлиби, Кыргызстанды башкаргыла деп. Ошон үчүн, урматтуу депутаттар, каршы бериңиздер буга, болбойт мындай талатып тоноткон. Урматтуу депутаттар, мыйзамдарды оптом эле кабыл алып атабыз, өткөзүп эле атабыз. Мына, азыр 45-маселе болуп, дастан өтүп кетти. Сата элек эмнебиз калды мамлекетте? Биздин мамлекет эле калды сата элек. Баткенди саталы, бага албай калдык, коргой албай калдык деп. Кудай сактасын. Ошон үчүнчү мындай да, Көлдү, Нарынды саталы анда. Ай, урматтуу депутаттар, Дастан прибыль берип аткан предприятие, эмне үчүн сатышыбыз керек? А Мегаком боюнча болсо, Мегакомду да сатпаш керек 49 процентин. Рахмат. 51%. Рахмат. Сунушуңуз болсо айтыңыз, 2 мүнөт дагы бербейм. Сунушуңуз болсо айтыңыз, конкреттүү сунуш кандай? Мен баягы регламент боюнча кетем, экөөңөр тең укпайм. Үчүнчү микрофон. Конкретный сунуш: 45-маселени кайра кайра добушка коюңуз. 64 менен түшүнбөй басып койду көпчүлүгү. Рахмат. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, мына, Мегаком боюнча, анан Дастан боюнча сатылсын деп колдоп бердик. Мына, урматтуу өкмөттүн өкүлү Тайырбек Сарпашев, Темир Сариевдин предложениялери менен кирип атыптыр. Парламенттин колу менен жасап атасыңар ушунун баарын, умышленно, билип туруп. Алтын жумуртка тууп берип аткан тоокторду сатып атасыңар да. Мындайча айтканда, тарых алдында баары бир жооп бересиңер ошо.